Саламатсыңарбы, балдар! Силерди кайрадан көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Биз бакка, чоң атага баратабыз. Ал бизге жомок окуп берсе деп ойлоп атабыз. Жүргүлө биз менен. О, кандайсыңар, чүрпөлөрүм? Саламатсызбы, чоң ата! А менин силерге арнаган бир нерсем бар. Эмне, эмне? Мына, алгыла. Мумпусуй! Рахмат, чоң ата! Чоң рахмат! Чоң ата, суранабыз сизден, бизге жомок окуп бериңизчи. Мейли, ыңгайлуу жайгашып алгыла анда. Биз даярбыз. Анда уккула. Бир баланын үйүнүн чатырында сараң жашачу экен. Ал бала аны менен достошуп, колунда эмне болсо беришчү экен. Анан сараң чоңоюп, балага көп оюнчук, балмуздак берип туруп, мунун бирөөнү да эч кимге бербегин дептир. Бала болсо анын айтканын угуп, дал ошондой кылыптыр. Бирок ошонун айынан эч ким аны менен ойнобой, сараң деп атап калышыптыр. Ошентип ал өмүр бою жалгыз калыптыр. Бирок бир жолу ал бир кызга колундагыларынан беришип коет. Ошондо сараң жарылып кетиптир. Мына ушундай. Жакшы жомок экен. Туура, сараң болгон жаман да. Кандайсыңар, балдар? Карагылачы, эмне бар экен менде? Салам, такай! Бул эмне? Мелей аябай көп. Ушунча мээлейди кайдан алдың? Өзүм түйдүм. Такай, сен түймө түйө аласыңбы? Анан эмне, билчү эмес белеңер? Мына карагылачы, канча мелей түйүп алдым. Ой, такай, ой! Эчеки, үшүп кеттим. А биз мээлейибизди үйгө унутуп калыптырбыз. Балким, сен бизге беришип турарсың? Сураныч сенден. Сеники ансыз деле көп турбайбы? Анын үстүнө биз да сеникинде кийгибиз келип атат. Мага экени, Актанга экени. Жок, бербейм. Такай, мээлейлериң көп турбайбы? Аябасаң эми. Көп болсо эмне экен? Менин мээлейлерим. Ушунча мээлейдин сага эмне кереги бар? Баары бир бербейм. А, такай, сен сараң турбайсыңбы? Ооба, сараңмын. Сараң болгон жаман да. Мен өзүмдү эч нерсе кыла албай атам. Сараңдык мага аябай жабышып алды. Ии де, сага кантип жардам бериштин жолун мен билем. Кантип? Коңшу айылда дарыкана бар. Ошол дарыканада сараңдыктан айыктыра турган дары сатылат. Ырас болбодубу? Мага сараңдыктан айыктыруучу дары керек. Көп керек. Рахмат, чоң ата. Биз такайдын сараңдыгын дарылаганы баралы. Жолуңар шыдыр болсун. Ой, карышкыр! Коркпо, такай. Салам, карышкыр. Ким бул? А, силерсиңерби? Салам, салам. Белектериң көп го? Мынчаны кайдан алдың? Ушунун баары меники. Мен таап алдым. О, мей, бизге да беришпейсиңби белегиңден? Жок, беришпейм. Өзүмө жетпей калат. А мынча көптү эмне кыласың? Баарын өзүм жеймин. Бербеймин. Меники, меники. Ай! Ой, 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 куткаргыла мени. Карышкырды тартып чыгарыш керек. Колум жетпей атат. Эми эмне кылабыз? Чуркап барып бирөөнү жардамга чакырып келбейлиби? Мен ал келгенге чейин чыдай албайм да, азыр кулап кетем. Жок, бул жарабайт. Анда карышкырга таяк сунуп туруп тартып алсакчы? Карышкыр белектерин кучактап турбайбы, анан кантип таякты кармамак эле? Анда белектерин таштасын, ошондо биз аны тартып алабыз. Туура айтасың. Карышкыр, белектериңди ташта, келе колуңду. Жок, булар менин белектерим. Ташта аларды, болбосо кулап кетесиң. Менин белектерим. Ой, ой! Кармадым! Тарт, тарт, тарт! Куткардык окшойт. Көрдүңбү, сараңдыгыңдын айынан аз жерден сууга кулап кете жаздадың. Андан көрө белектеримди силер менен бөлүшсөм болмок экен да. Эми такыр белексиз калдым. Мейли эми, ага кейибе, карышкыр. Мейманпосой ал. Ме. Ой, рахмат! Силер такыр сараң эмес турбайсыңарбы? Мындан ары мен дагы сараңданбаймын. Жакшы кал, карышкыр. Жакшы баргыла. Карышкырга момпосойдун баарын берип салдыңарбы? Ооба, анын эмнеси бар экен? Эй, келесі алыр десе, жеп таштайт да баарын. Жей берсин, көңүлү көтөрүлүп калат да. Түшүнбөй атам силерге. Курсагым ачып кетти. Карышкырга момпосойдун баарын бербей эле койсоңор болмок да. Эч нерсе эмес, тигине карагылачы. Саламатсыңбы, Каманчик? Салам. Эмне кылып атасың? Апельсин жеп атам. Ой, сураныч сенден, бизге да беришчи апельсиниңен, курсагыбыз ачып кетти. Жок, бербейм, өзүмө жетпей калат. Бир жашик апельсиниң бар турбайбы? Бар болсо эмне экен, баарын өзүм жейм. Баарын жебе, жаман болосуң. Жаман болбойм. Сараң десе, азыр курсагың жарылып кетет. Өх, өх, кыйналып атам. Өзүң күнөөлүсүң. Курсагым ынтыктырып атат. Өх, дем ала албай калдым. Экинчи сараңданбай жүр. Ой, жардамга, куткаргыла. Болду эми, Каманчикке кантип жардамдашабыз? Керемет куржунубуздан карап көрбөйлүбү, бир нерсе табылар. Чын эле? Каманчикке жардамы тие турган бир нерсе бардыр? Балдар, керемет куржунду чакырбайлыбы? Куржун, куржун, келе кал, бизге баарын бере кал дегиле. Баарыңар чогуу айткыла. Куржун, куржун, келе кал, бизге баарын бере кал. Келатат! Азаматсыңар, балдар. Салам айттык, балдар. Салам, керемет куржун. Куржун, биз Каманчикке жардам берели дегенбиз. Бирок кантип жардамдашышты билбей атабыз. Апельсинди көп жеп алып ушинтип атат. Сараң десе. Эмне керек силерге? Тандагыла. Эмнени тандайбыз? Каманчикке дарылардан жардамы тиет го деп ойлоп атам. Койсоңчу, такай, балдарга дары алган болбойт да, коркунучтуу да. Анда момпосуй берсекчи Каманчикке? Ой, жок, жок. Момпосуй жесем мындан да жаман болом. Эч нерсе жардам бербейби анан буга? Анда Каманчик суу ичип көрсө кантет? Жакшы болуп кетер. Айтасың, жакшы болуп кетем. Ура! Таптык! Ме, суу ич. Анан мындан кийин сараңданбай жүр. Аракет кылам. Тезирээк баралы, болбосо дарыкана жабылып калат. Туура айтасың, чуркайлы. Жакшы кал, Каманчик. Жакшы баргыла, балдар. Салам, Алена. Саламатсыңарбы, балдар? Аябай күлкүмүштүү кар киши го. Өзүм жалгыз жасабадымбы? Эч ким мага жардамдашкан жок. Үф, колум үшүп кетти. Колуң аябай үшүгөн турбайбы? Кызарып да чыгыптыр. Мээлейиң жок беле? Үйгө унутуп коюпмун. Такай, сараңданбай мээлейиңден беришчи, бир түгөй. Бир эле түгөйбү? Ооба, Алена колун жылытып алсын. Сараңданган жаман да. Мейли анда, ме, Алена. Рахмат сага, такай. Ой, көрсө бөлүшкөн жакшы болот турбайбы? Анан эмне, такай? Анда мээлейдин баарын алгыла, мына, мына. Рахмат, такай. Аябай жылуу мээлей экен. Эми дарыканага бара калалы, сараңдыкка каршы дарыны алганы. Жүргүлө, тез. Жок. Эмнеге? Мага эми сараңдыкка каршы дарынын кереги жок окшойт. Ура! Сараңдыктан кутулдум окшойт, ура! Азаматсың, такай. Сараң болгон жаман. Эгер бир нерсең болсо, сөзсүз башкалар менен бөлүшүш керек, жагымдуу болот да. Туура, сараңдык жаман. Түшүндүм аны. Мына, сараңдыктан айыктың. Эми жүргүлө меникине, апам дасторкон жайып койсо керек. Ура! Анда адегенде балдар менен коштошуп коелу. Жакшы калгыла, балдар менен кыздар. Кайрадан көрүшкөнгө чейин. Сараң болбогула, макулбу?